Азирети Тамими Дари айтат, марфуан, Пайгамбар алейхисаламга таандык кылып айтат: Кыяматка барганда адам сурала турган биринчи нерсе бул анын намазы дейт. Эгерде намаздын руку, хушууларын толук окуса, намазды Кудай Таалам ыраазы боло тургандай, Пайгамбарыбыз көрсөтүп бергендей окуй турган болсо, толук окулса, намазын толук деп жазгыла дейт. أتمها قال الله عز وجل لملائكته انظروا هل تجدون لعبدي من تطوع فتكملون بها فريضته. Эгерде намазы толук эмес болуп калган болсо, Аллах Таала периштелерге айтат дейт: «Карагыла, менин пендемдин нафил намаздары бар бекен, ошол нафил намаздары менен анын парзын толуктагыла», — деп эмне, ушундай буйрук берет дейт. Зекет дагы мына ушундай. Адам зекетин берет, бирок зекет толук болбой калышы мүмкүн. Балким, бир байга берип аласың, эсебин ката эсептеп алгансың, ниетиң кыйшык болуп калган же алганыңа апарып арак ичип койгон, айтор мына окшогон маселе. Ошон үчүн берген зекетиң толук болуп калса, зекет деле бердим дебес, урматтуу бир тууганым, балким садакат, кошумча нафил зекеттерди берип туруш керек. Амалдардын баардыгы мына ушундай кете берет. Демек, кандай бир парз кылган болсо, ошол парзды бүтүрдүм дебестен, дагы кошумча кыла турган болсо, Кудай Таалам иншалла жакшылык берет. Бул хадис Абу Дауд, Ибн Мажа риваят кылган хадис. Андан кийин сунна муаккада, важиптан төмөнүрөөк турган, бирок важипка жакын болгон муаккада сүннөттөр. 12 рекет сүннөт бар, урматтуу бир тууганым. Ан Аиша радияллаху анха قالت قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من ثابر على 12 ركعة من السنة بنى الله له بيتا في الجنة. Кимде ким бир күндө менин сүннөтүмөн 12 рекет намазга бекем боло турган болсо, Кудай Таалам ал адамга бейиштен үй курат деди. Арбаун арбау ракаатин кабла зухри, бешимден мурда төрт рекет. Кээ бир туугандар бул хадисти билбейт дагы, башка бир хадисте бешимден мурда эки рекет дегенди алат дагы, бешимден мурда эки рекет, төрт рекет деген жок, ал бидат баланын түкүн деп чала сабатта толтура жүрөт, ушул жерлерде тегеренип басып эле. Жок, жанагы бейиште үй курулат деген имам Тирмизи риваят кылган, Ибн Мажа риваят кылган, Тирмизи риваят кылган бул хадисте бешимден мурда төрт рекет дейт. Бешимден кийин эки рекет, шамдан кийин эки рекет, куптандан эки рекет, фажр, багымдаттан мурда эки рекет, баардыгы 10 рекет. Ушул 12 рекет, 12 рекетти кимде ким дайыма сактап, дайыма окуп жүрө турган болсо, Кудай Таалам бул адамга, урматтуу бир тууганым, бейиштен берет дейт. Башка бир хадисте, муттафак алейхи хадисте, бешимден мурда эки рекет, бешимден кийин эки рекет деген дагы, жалпысы 10 рекет деген дагы риваят бар. Бирок биз, урматтуу бир туугандарым, эмне кылабыз? Эгерде төрт рекет, биякта эки рекет деп аткан болсо, төрт рекет окуган болсоң, эки рекетти окуп нарак ашкан болосуң. А бирок эки рекет окусаң, төрт рекет деген хадис ага амал кылынбай калып кетет. Ошондуктан эки хадистин бирин амал кылып, бирин таштагандан көрө эки хадиске чогуу амал кылган жакшыраак деген эрежеге таянып, төрт рекет бешимден мурда сүннөт намаз окуйт экенбиз.